бийликти каршы сүйлөп Наполеон болушун керек же бийликке жакшы сүйлөп хамелеон болушун керек. Башка багыт калган жок Кыргызстанда. Тандай турган багыт жок. Профсоюздар уюмундагы ызычуу боюнча дагы сурагым келип атат да. Бул жерде, бул профсоюздар уюмунда такай ызычуудан баш чыкпай койду да буларданчы. Анан кечээ күн дагы ызычуу чыкты. Төрага менен совет директоровдун айрым мүчөлөрүнүн ортосундагы тиреш да, муну кантип чекит койсо болот бул маселеге? Бул эме мындай болуп калды да, бул бийликтин боштугу эмес, бул бийликтин жооштугу. Мындан мурун азыр убактылуу депутаттык комиссия ишмердигин алып баратат. Профсоюздардын чатагы боюнча бул чоң комиссия. Ошо Кожобек Жайчыбектер ошол жакта жүрөт, бир топ депутаттар. Анан ага чейин ведомстволук комиссия түзүлгөн. Арды мен да бармын. Мен ошол комиссиянын алкагында бир топ нерселерди көргөм. Бул жердеги азыркы бүгүндөгү күндө болуп аткан профсоюздар эмелер бул жана орустар айтканда отвлекающий маневр. Адаштыруу максатында гана уюштурулуп атат. Анткени жакында буларда сентябрда булардын профсоюздардын шайлоосу болот. Ошол шайлоого чейин жана Асан Акуровду астыран кеткенге аракет кылышып атат да, анан ал соттошуп кайта дагы бир неме кылгача биз убакыт утуп алабыз депчи. Экинчи дагы бир маселе бул профсоюздар жөнүндө мыйзам 2 окуудан кабыл алып 3-чү окууда токтоп турат. Эгер ошол 3-чү окууда мыйзам кабыл алына турган болсо, арде чек коюлган. 65 жаштан кийинки адамдар профсоюздук немелерге жетекчилик кыла албайт. Азыркы күндөгү жана Совет Федерациядагылардын баардыгы ал курактан өтүп кеткендер. Алар демек өздөрүнүн кызматтык креслолорун сактап калышы үчүн эле аябай жандалбасташып атат да. Дагы бир нерселер бар. Ал жерде эбегейсиз чоң коррупция бар. Маселен, баардыгы эле кыргызстандыктар билет болуш керек. Илгерки советский менен ылдый баратканда чоң Турбаза деген базар бар эмеспи? Ошол 5 гектар жерди аябаганда чоң акчага пулдап жиберишкен. Ал азыр ошол соттошуулар менен ошол жер турат. Анын артында дагы чоң коррупция болгон. Андан башка спорт дворецинин жанында, тетиги Кулатов көчөсүндө дагы профсоюзга тиешелүү жер участоктарына чоң тамдар салынып калган. Ал жерде да коррупция бар. Гвоздика деген пионер лагерь бар болчу. Аны дагы кайсы бир чоң алып турган билесиңер да, азыр ал жерде эмне форель болуп атканын, тойкана болуп кеткенин. Аны дагы алмашып алган. Анда дагы чоң коррупция бар. Деги эле профсоюзда калган мүлктөрдүн баардыгын каалагандай сатышкан, каалагандай чачышкан, анан аны сас киргенсип мейманканаларга чейин менчиктеп кетишкен. Мисалы, баягы саякат билем, ошол немени мурда профсоюздун төрагасы 49 жыл аренда калып алса, муногу Бишкектин чоң ортосунда достук мейманканасын, тойканасы менен кошуп, конференция менен кошуп, жарымысын дагы менчиктештирип алган. Ал жерге акционерлик коом түзүп алган. Ошо мунуку Бакиевдин жакындары алып алган. Анан аяка алып алган аскергенсип дагы ат коюп алыптыр. Достук мейманканасы деген аты бар болсо дагы Абакиров аттындагы мейманкана деген ушундай ат койгон нерсе да. Мындайча айтканда, ардеги чарбалык мыйзам бузуучулуктар толтура. Ал жакты жакшылап бийликтеп чыга турган болсо, эми укук коргоо органдары эмне эле отурушат билбейм. Анан жогорку кеңеште эле 3-чү окууда мыйзамды кабыл алып коюучуга чекит коюп койсо болот болчу да. Булар ортосун созуп коюшту. Тигилер ошону убакытты пайдаланышып атат да. Бул бийликтин өзүнүн кемчилиги. Аны ордуна коюш керек болчу. Асан Акуровду алып турган болсо, аны алыш керек да, башка адамды алып келиш керек дагы. Мына жаңы мыйзам, мына жаңы адам ушу менен иштейсиңер деп чекит коюш керек. Ызычуулар басылат ошондой. Быйыл апрель окуясына туура 10 жыл болот да. Апрель окуясынын катышуучуларынын бирисиз 10 жылдыкка карата кандай иш-чаралар өтөт, даярдыктар кандай болуп атат? Чын айтайынбы? Ушул 10 жылдык жөнүндө мамлекеттик деңгээлде өткөрөбүз. 10 жылдык деген бул мааракелик юбилей деп ана мамлекеттик комиссия түзүлгөндө, ошол комиссиянын курамында ошол апрель революциясын башта тургандардын бири да жок. Ооба. Бири да жок. Тескерисинче ошол жылдары апрель революциясына каршы болгон адамдар ошол мамлекеттик комиссияга кирип алгандан кийин мен чын айтканда буга маани деле берген жокмун. Мен ошондон деле айтып чыккам. Бул кандай болуп калат? Жок дегенде ошол кездеги убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү кирбесе, бириккен элдик кыймыл деген бар болчу. Апрель революциясынын башында турган. Ошолордун бири дагы жок болсо, анда бул кимдердин майрамы? Кимдер өткөрөт? Ана кандай деңгээлде өткөрөт? Эми мен
ойлоп турам, бул азыр Ноорус майрамын коронавируска шылтап жанагы өткөрбөй жатпайбы? Апрель окасында ошол негизде өткөрбөй коюшу толук мүмкүн, бирок анда болгон күндө деле арбактар бар да. Кантип Куран окуй коесуң. Алардын аруу тилектери канча аткарып коесуң. Бирок кандай болгон күндө деле бул маареке өтөт, белгилүү болот. Анткени бул мамлекеттик чоң масштабтагы маарекенен мен өзүм кандайдыр бир деңгээлде иш-чара өткөрөм деп аракеттенген жокмун. Мен негизги эле капа болуп турганым ошол 7 апрель кайдан башталган? Бул форум ишканасынан башталган. Мына ошол форум ишканасы бүгүнкү күндө камакта жатат. Эми аны ошол кездеги Атамбаевдин камакта жатат, анын кабинетин камакка кылып койсун. Анан эми килейген ошо партиянын штабын, же болбосо ошол апрель революция башталган, же болбосо ошол алып келген, ошол жерде бириккен элди кыймыл деген отурган. Ошол здание имарат камакта жаткандан кийин мен оюм деле, жан дүйнөм деле камакта жаткан болуп атат да. Кантип биз ошол жерге барып туруп азыр уруксат сурайбыз. Кантип ошол жерде иш-чара уюштурабыз. Анткени ичине кире албаса, анан эми бул майрам деле камакта жаткан деп болот атпайбы? Анан ошого мен жан дүйнөмдө камалып жатат да. Ошо мен ушул силердин студияңыз аркылуу суранып кете турам да, урматтуу президент Сооронбай Шариповичтен. Кандай болгон күндө дагы апрель революциясынын 10 жылдыгынын алкагында форум ишканасы, имараты камактан чыгарылыш керек. Ал жерде адамдарды барып келе турганда эми анын камакка алган канчалык негиз бар? Жөн эле имаратты камак, мейли камакта тура берсин. Сатылбасын, сатпасын, эч кандай иштер жүргүзбөсүн. Бирок иштемден мүмкүнчүлүк берсин да. Башка мисалы бирөөнүн мүлкүн камакка алып коет дагы, сатканга эле бөгөт коюп коет, бирок ал иштей берет. Эми ошондой мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек да. Анан экинчиден азыр бүгүнкү күндө саясий кырдаал ушунчалык курчбойдон турат. Да, анан көпчүлүгү жашырып атпайбы, эми бөлүнүп калбадыкпы? Чын айтканда, бөлүнүп калганы бөлүнүп турат, көрүнүп турат да. Азыр бийликтеги адамдарга да кыйын, бийликтен сырттагы адамдарга да кыйын. Бийликти каршы сүйлөп Наполеон болушун керек, же бийликке жакшы сүйлөп хамелеон болушун керек. Башка багыт калган жок Кыргызстанда. Тандай турган багыт жок. Бизде жогорку кеңештер ушундай болуп калды. Мурда макул, каршы, калыс деген болчу да. Азыр калыс, арсар деген пикир жок. Сен же макул бол, же каршы бол. Же жакшы бол, каршы бол. Ошондой болуп калды да. Эч кандай адамдар мисалы бүгүнкү күндө саясий кырдаал ушугап келип калды. Эки гана саясатта багытты калтырды. Же Наполеон болушун керек, же хамелеон болушун керек. Элдин сөзүн сүйлөсөң, бийликтен бирди көрөсүң, бийликтин сөзүн сүйлөсөң, элдин каргышына каласың. Башка жол жок. Кырдаал ушу чыдашыбыз керек. Рыскелди мырза, мына өкмөттүн отчету жогорку кеңешке кирди. Бир топ депутаттар өкмөттү отставкага кетирүү дымагы байкалып калды да. Өкмөттү кетирүүгө негиз барбы? Өкмөттү кетирүүгө негиз бар эмес, өкмөттү кетиргенге негиз толтура. Өкмөттү былтыркы жылы эле КТМ-Байылдын тегерегинди сучу менен кетириш керек болчу. Ал боюнча убактылуу комиссия түзүлүп, анан убактылуу комиссия өкмөттүн жоопкерчилиги каралыш керек деген маселени бүгүнкү күнгө чейин турат. Анан ал жоопкерчилик каралган жок. Өкмөттүн жоопкерчилиги жогорку кеңешканага кайрылат. Мындайча айтканда, бир жолу кечирсе болот, экинчи жолу кетирсе болот дейт да. Биз бир жолу кечирдик, анан эми кетириш керек. Дегеним, неге кетириш керек? Анткени өкмөттүн баркы кетти, өкмөттүн кадыры кетти, өкмөттүн эл алдындагы ишеними нолго жетти. Же болбосо эң төмөнкү деңгээлге жетти. Бул эмне негизинде мен мындай пикиримди айтып жатам. Биринчиден, кыргыз өкмөтү жанагы Өмүрбек Чиркешев айтып атпайбы? Бийлик көчөгө өтүп кетти деп. Анын чындыгы мындай да. Кызылополдо уран кенен иштетүү боюнча өкмөт өзүнүн саясатын кармай албай калды. Эл көтөрүлүшкө чыгып, мындайча айтканда, көтөрүлүп чыгып, өкмөттү чөгөлөтүп, кечинде жаптырып салды. Мыйзам аркылуу жабып, бекемдеп, бетондоп салды. Мындайча айтканда, өкмөт өзү алып келген инвесторду өзү кетиргенге мажбур болду. Инвесторду кетиргени менен ишеними да кетти. Экинчи, Солтон Сары маселеси. Солтон Сары маселеде дагы бир инвесторду эл кубанып чыкты. Бийлик макул болду. Бул инвестициялык климат өлдү.
Üçüncüsü, 60 logistikалық болду. Бұл чын айтканда өкмөт башчынын бирден бир негизги кемчилиги кечиргис күнөөсү. Ал киши өзү барып капсула салды, bir ай өтпөй туруп топурак салды. Жаназасын окуп салды дегенде кеп да. Бул кандай? Эки президент, Кыргыз Республикасы Сооронбай Шарипович менен Кытай президенти Си Цзиньпиндин мамлекеттер арасындагы жолугушуусунда меморандумду жокко чыгарды. Анан биринчи капсула салгандан мурун кулак салыш керек болчу да ал. Өкмөт башчы. Ал жерде жергиликтүү эл макулбу, макул эмеспи? Ал элдин кыжырына тийип мынтип айтпадыбы? Арда бир социалдык тармакта турган 20-30 эле адам бузукулук кылып атат. А эл макул деди. Премьер-министр айтканга 2 базар жетпей туруп 4000 киши чыкты дагы 4 саатта жаптып салды. Бул өкмөт башчы өз элинен кабары жок дегенди билдирет. Өкмөт башчынын жергиликтүү бийлик менен таптакыр мамиле жок деген. Анан элдин кыжырын ким келтирди? Өкмөттүн өкүлдөрү кетирди. Ат башынын акими мына кече кетти. Ал айтып атат 300-400 киши чыкты дейт. Губернатор айтат 700-800 киши дейт. Мен алдап не кыласыңар эй? Biz көріп отпайық, оңайынан тартып атат. Аз техниканын заманында 3000-4000 киши ат башында кылкылдап турса, 300-400 киши деп. Илгери Бакиевдин онушунда болчу да. Эми калп айтпай эле койсо болот болчу да. Эл калкылдап турат 300-400 киши чыктырчу. Эң негизгиси өкмөт башчынын отставкага кете турган нерсеси бүгүнкү күндө 2 жылдын ичинде эч кандай инвестициялык климат суралган жок, экономикалык секирик жасалган жок. Анан элден ишеними кетти. Элдин өкмөткө болгон ишеними нөлгө жетти. Менимче президенттин деле өкмөткө болгон ишеними кетти болуш керек. Мындайда каралып калышы мүмкүн. Анан мен сезип турам да, бир нерсе бар. Бул эгер 4-апрелге чейин биз өкмөттү кетирсек, кетире алдык, кетире албасак анда мына жакта мыйзам тоскоол жазып коет. Шайлоого 6 ай калганда Кыргыз Республикасынын өкмөтү отставкага кетпейт деген жоба бар. Анан азыр эрте киргизгенине караганда, мартта киргизгенде бир мандем бар. Анын ордуна премьер-министр болобуз деген тандем бар болуш керек деген ой келип атат да, эрте киргизип калды. Анан ошондо бирок кандай болгон күндө деле мен өкмөттүн отставкасын талап кылам. Жеке өзүмдүн сөзүмдө айтам, бул өкмөт ишенимден кетти. Эң негизгиси элдин ишеними болчу. Ошол ишеним жок болгондон кийин өкмөттүн иши жок деген сөз. Андыктан бул Абылгазиев канчалык көбүрөөк отурса, кыргыз элине ошончолук кыйын болот. Он саамай слабай зона. Бирок биздин өкмөт башчыга эбегестей мүмкүнчүлүк берди. Парламент 2 жыл колдоп берди, президентибиз 2 жыл колдоп берди, бюджеттин бекитип бердик. 10 жыл мисалы апрель усасынан кийин бул канчанчы 10-чу премьер-министр болуш керек. Бирок эң көп убакыт ушуга берилди. Мына Атамбаевдин өкмөтү, Бабановдун өкмөтү, Жантөрөнүн өкмөтү, Жомарттын өкмөтү, Сариевдин өкмөтү, Сапардын өкмөтү, анан Сооронбай Шариповичтин өкмөтү. Мына бул башта 9-чу өкмөт экен да. 10-чу жылда 9-чу өкмөт экен да. Бирок бири дагы мынчалык мөөнөт отурган эмес. Бул эң көп мөөнөт отурду, бирок эң аз иш кылды. Урматтуу Рыскелди мырза, биздин студиябызга келип өзүңүздүн жакшы ойлоруңузду айтып, бөлүшүп кеткениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат силерге. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыкты.